Башкы прокурорго сунушталып жаткан Өткүрбек Жамшитов кызматка киришсе, мамлекеттик органдардагы коррупцияга бөгөт коюшу мүмкүн. Бул тууралуу ал парламенттеги көпчүлүк коалиция анын талапкерлигин карап жаткан учурда айтты. Анткени акыркы күндөрү бул тармакка элдин ишеними кетип, айрым иштердин бети ачылбай калууда. 10-15 күн ичинде координациялык кеңешти өткөрөбүз. Ал жерде коопсуздук кеңешине 2018 жылдын 8 февралындагы президент тарабынан коюлган талаптардын аткарылышын жана сын пикирлерди боюнча кабыл алган чечимин аткаруу максатында аткарылышын, ошондой эле мамлекеттик органдардагы коррупциялык схемаларды изилдеп алдын алуу боюнча тийиштүү органдар менен эксперттик топ менен ишти жандандырабыз, эл үчүн кызмат кылабыз деп ойлойм. Ошол талаптарга ылайык кылмыш иштерди аягына чыгарабыз. Башкы прокурор кызматы мамлекеттин негизги булагы жемкорлуктун алдын алып, козголгон кылмыш иштерине бейтараптуу баа берүүсү талап. Эл өкүлдөрүнүн айтымында өткөн жылга салыштырмалуу башкы прокуратурада иштегендердин пара алуу тарифи быйыл жогорулаган. Буга $200,000 пара алып жаткан жеринен кармалган Улан Чалабаевдин иши далилдешет. Силерде тергөөнү алып койду, бирок ушунчалык паранын тарифи көтөрүп албадыңар. Прокуратура бүгүнкү күндө коррупция менен күрөшөт атабы? Финпол коррупция менен күрөшөт атабы? Мына Финполдукун караңызчы. Финполдукун караңыз. Жылдан жылга коррупцияны булар экономикалык күрөш немени кылмыштын көлөмү азайган ордо көбөйүп атат. Анда Финполдун эмне кереги бар? Эмне кереги бар Финполдун? Эгер 10% иш сотко өтпөсө, сотко өтпөгөн иш соода менен бүткөн иш да. Эми Жамшитов кызматка киришсе 3-4 жыл мурун козголгон кылмыш иштеринин мыйзамдуулугун текшерип чыгышы мүмкүн. Мындан сырткары башкы прокуратуранын айрым тармактарында кадрдык өзгөрүү болушу күтүлөт. Депутаттар ишенбөөчүлүк менен кеткен жетекчилердин курамын толук өзгөртүү керек деп эсептешет. Азыр эле менин коллегам айтып кеткен $500,000 ала турган киши жетекчилерсиз ала албайт андай чоң акчаны. Таптакыр. Анан кайра эле ушулардын баары ордо-ордунда кала беришсе, бул чатакка айлана турган нерсе, урматтуу коллегалар. Эгерде биз туура эмес чечим кабыл ала турган болсок, анда кийинки биздин кадамдарыбыз көп туура эмес болуп калат го дейм. Сиздерден өтүнүч, урматтуу жетекчилер биздин. Саясий чечим менен, недоверие менен кеткенден кийин мурунку прокурордун, мурунку премьер-министрдин бүт командасы кетиш керек. Жаңы прокурордун келиши менен бул тармакта олуттуу өзгөрүү болот деп парламент өкүлдөрү ишеним артышууда. Системалык түрдө иш жүрүп, кызматкерлердин айлык акысы да көтөрүлүшү мүмкүн. Ал эми облустук прокуратураны жоюу сунушун депутат Алтынбек Сулайманов көтөрсө, айрымдар саясий куугунтукка кабылгандардын ишин тыкыр көзөмөлгө алууну сунушташты. Бул шорду элдин мына асы токтогул кезинен чыккан баа суу убагында 8 тыйын болчу. Анан 14 тыйын болду. Бүгүн ошондой кредиттердин айынан 56 тыйын болду. 56 тыйынга жетти. Мунун баарын шорду кыргыз эл төлөп атат. Бирок кайбир шылуун айдыгер кыйын адамдар распил кылып чөнтөгүнө салып алып, бизди сыртыбыздан карап сүйлөй берсин деп күлүп жүрөт. Көпчүлүк коалиция өкүлдөрү Жамшитовдун талапкерлигин жакташты. Анын иштеген кызматтарына токтолушуп, жаңы кызматын аркалап кетерине ишеним артышат. Ал эми айрым саясий талдоочулар буга чейинки прокурордун эмгек таржымалдарына токтолушуп, бул кызмат ээлеринин ар тараптан бардык кырдаалга даяр туруусу мыйзам ченемдүү көрүнүш экенин коомчулук кулак кагат. Эми мурдагы өткөн акыркы прокурорлор, мисалы мурдагы прокурорлор, ушул прокуратура системасында бир күндө иштебегендер келген да. Бирок булар Кыргызстанга белгилүү инсандар эле да. Белгилүү же болбосо центральный аппаратта, Минюста ага чейин, аппарат правительствода иштеген, аппарат президенти иштеген адамдар да. Ал эми жаңы өткөн прокурор болсо, Өткүр Жамшитов дейт, азыр мен карадым. Ал болсо именно өмүр бою прокуратура системасында, прокурор районуна тиги болуп системада иштеп келаткан адам экен да, жигит экен. Жигит жакшы, бул прокурор системасын билет, бирок бул жигиттин эң эмежери саясат эмне болуп атканын, жогорку кеңеште кандай талкуулар болуп атканын мындай өзү катышып көрбөгөн, мындай республикалык деңгээлдеги мындай эмеси жок да, маалыматы жок адамдардын бири да. Өткүрбек Жамшитовду башкы прокурор кызматына президент Сооронбай Жээнбеков сунуштады. Лейтенант учурда 43 жашта Оштун Кара Суу районунда төрөлгөн. Жогорку билимдүү 1996 жылы Кыргыз Улуттук университетинин юриспруденция адистигин аяктаган. Эмгек жолун 1997 жылы Талаш шаардык прокуратурасында прокурордун жардамчысы болуу менен баштап, 2015 жылдан тартып Жалал Абад облусунун прокурору кызматын аркалап келген.